Ассалому алейкум, Ош кабар ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандес балбандар. Биз бүгүн айтылуу Арабан жергесинен салам айтабыз. Арабандан, Саматтан бир келишкен жоон жолпу жерде кашка ат чыкмакчы. Сиздерге маалымат жеткирип, бөлүшүп өткөнү келип калдык. Кандай ат болду, Самат маалыматты берет бизден. Алыстабаңыздар, атты байкаңыздар, туугандар. Мына бычымыны, сыныны көрүңүздөр. Эми аттын менен маалыматына чогуу жолубуз. Самат, ассалому алейкум. Аттын зору, күчтүүсү келип калган окшойт, а? Кудай кааласа, ака. Саламат. Жакшы өспүрүм келди. Иштери ака. жакшыбы? А, өспүрүмбү бул? Ооба. Жоон жолпу келген, бир келишкен ат экен. Тынч өзүң, иштер жакшыбы, Самат? Улактан кайттыңар, улак бүттү. Де, айылда ушу кичине жаштар улак кылган экен, ат суытканча барып кызып кеттик, ака. Атты салдың. Барып кичине беш беш чабып аткан экен, биз хам кошулуп кеттик. Бул эми беш кашка жаныбар. Беш кашка. Жерде кашка, беш кашка жоон жолпу келген атты минип алыпсың. Эми бул атты улактан келатам дедің, улагы текшерилдиби? Кудай кааласа, ака, бул жаңы тарбия да. Жаңы мингиби? Дарызы жарылып, дарызы кыйып кызыл, ака. Дарбызы кызыл, үстүңдөгүдөй экен да. Жүрөк толо да, кыскасы, чаткачы, кудай кааласа. Ишеничтүү. Ишеничтүү, кирип чыгышы, кудай кааласа, сонун, ака. Өспүрүм деп калдың, эми жаш канча болду? 4 Ошондо? жаш, ака, жаш. 4. Жаңасы. Жаңасы. Быштыда насый копту, азуу жарды. Азуу жарды. Туяктары таза, а? Кийин сол. Казыктары. Туяктары таптаза, ака. Бычымы, сыны жайында экен азыр. Кудай кааласа, Ушу өтө турушта сонун, ака. чабылып келатат экен ат, а? Чабылып, азыр четке ыраса кыйналды азыр, ака. Ошондо дагы ат бодрый экен, а? Кудай кааласа. Бою канча чыгат, породасы кандай? Порода эми Россияда, ака, булар. Россия. Чаткаяктары кең нерсе экен, такалары бар экен. 65 чыгат, Расул ака. 65. Кудай кааласа, 65 чыгат. Каймана атын кандай койдуң эми, Самат? Кайманат, ака, огандар койсунчу өзүгө ылайык кылып, кудай кааласа. Өзүнө кандай койсо, ошондой койсун Ошондой дейсиңби? Экен, ооба. Атка карап туруп, моюндарда жоон моюн экен, э? Үстүлөрү, Моюндар. моюн узундуктары, ака, өтө сонун атчы, кудай кааласа. Көкүрөктөрү дагы аябай Бул эми формага кире турган мал. Кең экен. Кай сыпатта дагы мынчы ат формага кире элек экен. Баштарын көтөрүшү хам сонун, ака. Жылоолору да жайында экен, э? Мына көрүңүздөр, туугандар, кайман атты коюп аласыздар. Беш кашка дейсиздерби, жерде кашка дейсиздерби, жерде кашканы мына көрүп турасыздар. Өтө мындай крутой деловой басат экен, мындай современный тилде айтканда. Самат, ат сууту келгенби? Кудай кааласа, чабып атабыз, ака. Чабып атасың. Ооба. Чаап көрүп алса болот алган адам. Мына буроолорун дагы көрүңүздөр. Хаги. Жаныбары, бычымыны, сыныны. Тарбиясы хам бар жогу сонун, ака. Тарбиялары келген. Ооба. Главный, ака, дарузу жарылды. Дарбызы жарылды. Топко барышы сонун, ака, турушу дагы. Кириш чыгышы. Кириш чыгышы. Ошондо муну азыр айлантырып эме кылтасың, бирге иштеп атабы? Иштейт, ака. Биринчи. Видеолорду да, кудай кааласа, коебуз, ака. Видеолору да бар. Ооба. Путу өтө жеңил, ака. Жеңилби? Ооба. Жеңилдигин көрөлүбү, Самат? Көрөбүз азыр, ака. Ат менен жарыштырып кое беребиз, ака. Ат менен жарыштырып дагы кое бересиң, жеңилдигин көрсөтүп бересиң. Ооба. Мынакей, көрүп турасыздар, бир ат менен чабышып көрсөтүп берет экен эми. Мына Самат стартта турат азыр, чабап көрсөтүп берет. Кое берчи эми, Самат. Мына стартта ат чабыштырды жаныбар. Скоросту көрүңүздөр, мынакей, мына скорость. Мынакей, туугандар, өзүңүздөр скоросту көрдүңүздөр аттын. Кайтарып дагы кое берди. Мына шамал экен өзү, жоон жол болгону менен кең талааны мына жолду чаңытып эле кетти жаныбар. Мына скорость, кайра кайра чапты. Дыханияларын көрүңүздөр, я жаныбар. Самат, бу өтө жеңил го, мындай жоон жол болгону менен. Өтө жеңил ат, э. Сууту келиптир да, ат жеңилдептир, а? Кудай кааласа, ака, улак көтөрүлгөндө, салганда. Улак ачканда Өтө кетиштери да сонун жүрөт. Катуу. Отко жабышып өтө кабайт. Ат жеткирбейт тегин. Кудай кааласа. Жылоолору да жайында экен. Бир жылоолотпай койчу жылоолорун, мынаяка, ояка, буяка. Мына жылоосун көрүңүздөр. Өтө палбан бакубат ат көрүнөт. Эй! Болду, болду, Самат, жылоолору дагы келип калыптыр, а? Ооба. Эми, Самат, баасын айтчы, бул аттын баасы канча болду, жерде аттын? Ака, бизге кудай кааласа жеңил эле келди. Жеңил эле коебуз. Келгенине карап туруп. Келгенине карап. Көп кеми жок, ака, 2800 долларга коем. 2800 доллар. Акция жок, ака, базар. Акция. Жакыны бирок, ака. Жакыны, келгенине карап туруп коем дедиң, э? Ака. Базарды эми эле көрүп атабыз го. Номерлерди айтып өтсөң эми. 708 менен. +996 708 менен. 36 13. 36 13. 36. 36 номерине байланышасыздар мына. Ай! Атты көрдүңүздөр, мына колдон чыгарбаңыздар, саламатта калыңыздар. Баасы айтылды. Ар бириңиздерге ушундай аттарды миниш насип кылсын.